Калима тайиба 11. Талха бин Убайдулла радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Мен бир келмени билем. Ким аны өлүм астында айтса, анын жаны денесинен суурулуп чыкканга чейин рахат алат. Андан дагы ал келиме кыямат күнүндө айткан кишиге нур болуп берет», — деди. Талха бин Убайдулла радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Мен бир келмени билем. Ким аны өлүм астында айтса, анын жаны денесинен суурулуп чыкканга чейин рахат алат. Андан дагы ал келиме кыямат күнүндө айткан кишиге нур болуп берет», — деди. Талха бин Убайдулла радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Мен бир келмени билем. Ким аны өлүм астында айтса, анын жаны денесинен суурулуп чыкканга чейин рахат алат. Андан дагы ал келиме кыямат күнүндө айткан кишиге нур болуп берет», — деди. Абу Я'ла, Мажмау Заваид.